Жамиля, Кудай кааласа, төрөсөң, жаңы коляска алып берем. Күйөө балага да жаңы коляска алып берем. Ура, жаңы коляска. Келгенде алган экен, а, Жалал-Абадтын кызы. Кайнагам мэр болот деп алган экенсиң. Көйгөйүбүздү айтайбыз деп келдик сиздерге. Айтыңыз, ай. Биздин көйгөйүбүз ден соолукка байланыштуу. Бутубуз ооруп, бизге реабилитация керек. Өткөнкү жаңылыктарыбыз Мамед Кенипжолуна көрүп аябай сүйүндүк. Рахмат. Бизге ушундай бир күйүмдүү, бизге күйгөн жетекчи келет экен да. Биз 10 жылдан ашык ушул маселени көтөрүп жүрөбүз. Сиздин алдыңызга да ушул маселе боюнча келдик. Протез да. Мына кишинин буту жок, бул жак кишинин ушу сыздайт бутчу, кадимкидей ооруйт. Реабилитация керек да бизге өтө. Ошон үчүн биз жана Мамакеев боюнча сүйлөдүңүз эле го, ошол коляскачандарга берели депчи. Ошону угуп алып, биз мына жерде тура албадык да. Ыйлагандар дагы болду ачык. Бизди ойлогон бир жетекчи бар экен да депчи. Себеби канча биз 4 жылдан бери ушу кайрылабыз. Министрликке, өзүбүздүн министрликке, социалдык жана эмгек министерствосуначы 4 жылдан бери кайрылабыз, мындай кылабыз, кылабыз дейт, бирок неме жок, чечим жок. Равшан Азаевич менен кечээ өткөндө келип кетти. 3 күн, 4 күн мурда. Ал киши менен жолуктум, мен сүйлөштүм. Кечээ мага ал киши телефон чалды. Кечээ. Ошо как раз сиз көтөргөн маселени чалды. Ошо Ош шаарынан 5 гектар жер болсо, реабилитационный центр салалы деп урматтуу генерал Камчыбек Кыдыршаевич тапшырма бериптир аларгачы. Ал боюнча сүйлөштүм, мен иштеп атам. Мен ал боюнча иштеп атам. Анан могуреки Мамакеев боюнча мындай, туугандар, Мамакеев боюнча бул өзү фактически госакты 6 гектар жерде экен, бирок 15 гектар жерди ээлеп жатат экен. Азыр документтерин баарын каратып, көтөрүп атам. Мыйзамдуу жагы кандай болот, ал жагын карайбыз. Эгер туура эмес приватизация болуп кеткен болсо, шаардын менчигин алабыз муниципалитеткечи. Туура эмес приватизация болсо, дагы түшүндүрүп айтып коеюн. Эгер туура приватизация болуп, менчиктешкен туура болуп турган болсо, урматтуу президентибиз айтты кечээ, жеке менчикке тиймей жок, кол тийгизбейт деп. Ага тийбейбиз, бирок ошо 6 гектар жерин бөлүп алып беребиз дагы, калган 9 гектар жерин алып туруп, ошол жерге аракет кылабыз реабилитацион центр курганы. Макулбу? Мен сиз менен, ким менен байланышып турам мен? Бул жак биз экөөбүз. Сиз, ооба, сиз Мен менен, мен, кирчү. ооба, сиз менен байланышып турам. Мен мына Телефон алып алып, жазып алып. Сиз алып алдыңызбы? Телефонду алып алып, эметип туруп, сиз менен байланышып турам. Биздин балдарга чалып тургула, жер чечилиши менен сизге кабарын берем. Ал экинчи маселе. Экинчи маселебиз: Ош шаарында мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга коляска менен жүргөнгө вообще шарт жок. Ооба, шарт жок. Азыр как раз снос болуп атат. Сноско ошол коляска менен жүрө турган кылып койсо. Кечээки жолуңуз оңдосуп, биягына Өзүбүзгө да жол жок. Жеш Маатович, бир гана ресторан, Өзүбүз арам жүрүп атабыз. ресторандарга, кафелерде, магазиндерде Пандус айтып атасызбы? Пандуста, туалеттерде коляска бар. Ооба, так. Анан эмелердикен, автоунааларын, транспортты, троллейбус, автобустарга пандусун түшүрүп бербей атышат водительдери. Анан эме, каждый эле человектин эмеси жок да, машинасы жок да. Биз, мисалы үчүн, общественный транспортко чыгалы десек, пандусун түшүрүп бербейт. Анан сурансак, көтөрүп чыккыла дейт. Ошол жерден балдар колдошуп атат да. Түшүндүм мен, эжеке, түшүндүм, болду. Мен уруксат бересиңер эми, а? Иштей берейин, абдан жумушка. Аллах ишиңизге ийгилик. Рахмат. Бир дуа кылайлы. Башка күнү келсек болот сизге. Ооба, башка күнү. Бир дуа кылайлы, болуп келди. Амин. Аллахым ушу рыбаж берсин, Аллахым ден соолук берсин, ушу элибизди, жерибизди ушундай кызмат кылып, ушу Кыргызстандын өнүгүп өсүп кетишине Аллахым баарыбызга насип кылган болсун. Дайым жакшылыктарда ойноп, тынчтык болсун. Аллаху акбар. Рахмат. Рахмат. Болду, чечилди. Түшүндүм, тууганым, сеникин чечип атам, кичине сабыр кыл. Рахмат, Алла. Кичине сабыр кылып чечип атам. Мен обещать эттим го, болду, сөз бүттү. Анда мына кызга дагы жардам бериш керек экен. Мына кызга. Эки эле маселе келди. Пандустар, реабилитация. Болду. Бизге Анан пандус кийин керек, ага. кээ бирлери өзүнүн жеке маселелери бар экен, жеке маселеге биз тиешебиз жок. Болду, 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 болду. Ошо метрикам жок, справкам жок. Досум, болуптур, жакшы, аяш, болду, түшүндүм мен да, болду. Рахмат, ишиңизге ийгилик. Алла ыраазы болсун. Эки балам бар. Видеого? Сүрөткө? Төрөдүм. Жами. Азыр. Бир комнат. Болду. Бир комната үй болсо да маселе, пока квартира. Балдар өзүңдүкүбү? Өзүң төрөгөнсүңбү же багып алгансың? Сүрөткө тартып кое аласызбы? Өзүң төрөдүңбү? Айнана, кыйналып калдым. Сүрөткө чыксак болобу? Болот, жаз. Замрака кет. Телефон, Жамиля, телефон жаз. Замрака. Ой, Жамиля. Азыр, Атың ким? Перизат. А, 755.